20 жыл күттүк почти ушул кубокду. Биринчиден, ушу баардык ушу кыргыз элинин бүгүнкү майрамы менен куттуктайбыз. Экинчиден, ушул жерде Достук командасы, жалпы ушу Достук командасынын улакчылардын күйөрмандары, Достук командасынын күйөрмандарынын бүгүнкү жеңиши менен куттуктайм. Тарыхыңызда биринчи жолу Президенттин кубогун уттуңуз. Ооба, мен өзүм 2006, 2007ден бери ушу көк бөрү дүйнөсүнө келе атканмын. Бүгүн абдан мен үчүн чоң кубанычтуу күн, анткени мен президентский кубокту ута элек болчумун. Ошо быйыл насип этти Кудай Таалам, ошо абдан кубанычтамын. 20 жыл күттүк почти ушул кубокту. Жалпы ушу жерге келген жалпы көрөрмандарга, кыргыз элине чоң рахмат. Бүгүн абдан колдоо көргөздү, абдан дем күч берип атышты. Бул деле ошо Аллах Тааламдын берген немеси экен. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул жерде ким бизге болеть этип, ким бизди сүйүп атса, Аллах Таалам баарыңарды жакшы көрсүн.